Кыргызстан дегенде жүрөгүм берет эле. Мындан бир 3 жыл мурун бир футбол кылып, Кыргызстан менен кайсы бир мамлекет экөө ойноп калды. Экөөбүз үйдө футбол көрүп отурабыз. Кыргызстан 2-1ге утулуп калды. Отурган жеринен так туруп, полду тепкилеп, жер чапчыйып ыйлайт. Эмне үчүн Кыргызстан утулуп калат депчи. Мен болгондо утат элем деп ошентет да. Балам өзүнүн эли, жери дегенде, Кыргызстаным дегенде жанын берет эле. Мына жанын берип келди го баламчы ошол жергечи. Мен муну армияга барба деп, мен сени бир айга тәрбиеге жөнөтөйүн, бир айга жөнөтөйүн. Элитиңди төгөт экенсиң, бир айга туруп келет экенсиң, служба алып келет экенсиң десем, жок, мен кетем деди. Биринчи барып Бишкекке дегенде бою жетпей калды. Боюң жетпей калды, балам, мен болду. Бир айга жөнөтөйүн, бир айга барып кел дедим. Жок деди, Сузакка барды өзү. Мени мүсүрөп кетпейсиңер депчи. Алар поездге кетип, айыл өкмөткө келди. Мен алып кетпейсиңер армияга, мен Кыргызстан элим, жерим коргошум керек. Мен армияга барышым керек деди. Дегенде бул жердегилер барган күнү эртесине алып, 3 күн кийинки отправка берди. 3 күндөн кийин алып кетти баламдычы. Анда присяга тапшырганда бардым. Ошол жерге 360 баланын ичинен менин балама сөз беришти. Менин балама сөз беришти. Ушу бала Даниэль сүйлөсүн деп сөз берди. Трибунага чыгып, ошол жерде полковник, подполковник, капитан, майорлордун алдына чыгып, менин балам ошол жерде ата энесин куттуктап сүйлөдү. Андан кийин Ала Төк деген жерге немеге бөлдү. Ал жерге бардым. Аркасынан. Ал жерге барганда алдыма чыгып, апам астына чыгып, честь берип тосуп алды. Мен генералым келди деп. Апамы генералым дейт болчу. Акыркы жолу көргөнүм ошол болду баламды. Андан кийин көрөм. Андан кийин мына сөөгүн көрдүм баламдычы. Акыркы жолу качан сүйлөштүңүз, эмне деп? Акыркы жолу мындан 3 күн мурун сүйлөштүм. Четверг күнү, четверг күнү сүйлөшкөнмүн. Четверг күнү сүйлөштүк. Экөөбүз бир саатча сүйлөшкөнбүз. Видеозвонок кылды. Сүйлөштүк экөөбүз. Менден кыжаалат болуп калат. Баары жакшы деди. Мен элим үчүн, жерим үчүн келгенмин армияга. Мен элимди, жеримди коргойм деп айтты балам. Болду, балам. Өзүңө этият бол дедим. Өзүңө сак бол, балам, дедим да. Башка сөз сүйлөй албадым. Ошо менен кайттым. Мына ошо менен 3 күн өтпөй атып, мынакей баламдын сөөгүн көрүп отурам мына мен. Бүгүн барып өз колум менен коюп келип отурам баламды. Башка эч нерсе дей албайм. Алай кал. Башка эч нерсе дей албайм. Баламы мына жерде мен уруп сөксөм дагы белиме кармап көтөрүп алып, бул эртең жур кайтара. Мени көтөрмөй, өзүм бакпай кетти го. Өзүм бакпай кетти го.